8 жыл мурун мени бул жарыкка алып келген, 9 ай азап тартып, ак сүтүн мага берген, мага төккөн мээримиңиз ошол менин жүрөгүм. Сиз барсыз, ошол үчүн мен жашап жүрөмүн. Жүзүңүздөн көрсөм эгер кубаныч, күлкүнү, сүйүнүчүм ичке батпай көтөрөмүн көңүлдү. Көзүңүздөн жаш акпасын, менин алтын апакем. Керек болсо, өз жанымды эч ойлонбой сизге берем. Куттуу болсун бүгүнкү туулган күнүңүз, бактылуулук дорун сүрүп, узун болсун өмүрүңүз. Көзүңүздөн жаш чыгарып, жүрөктөгү сүйүнүч алыс болсун сизден, ошол сыздатчу өкүнүч. Аздык кылат билемин канча сөздү айтсам да, мага кылган эмгегиң түбөлүккө сакталат да. Сизге болгон менин сүйүүм чексиз, билесизби? Жарым саатка көрбөй калсам, сагынамын, билесизби? Мен жана байкем, карындашым атынан бул белекти кабыл алып коюңузчу, суранам. Колумдан келгенче чын жүрөктөн даярдагам. Күтүлбөгөн белек деп мына бүгүн ырдап жатам. Ушул күндөн эми тартып өзүм өзүм сөз берип, бир да жолу капа кылбайм балаңды, койчу кечирип. Канча жолу билбестен кемчиликтер кетирип, ойлонуп калдым, эми мага да акыл эскирип. Апаке, сиз менин бул дүйнөдө бейишимсиз, бул өмүрдө барында сиз мага керексиз. Баарынан мээримдүү, баарынан да эң сулуу, теңдеши жок апакем, болуңузчу бактылуу. Күндө эле эсимдесиз, кайгырбаңыз, жаным апам. Жүрөгүмдүн ичинде сөздөрүм бар айта турган. Бир гана жалгыз инсан мени дайым түшүнгөн, мага болгон ак сүйүүсү эч качан өзгөрбөгөн. Сиз болсоңуз, кубанычта жүрөгүм жайылат, мээримиңиз, сүйүүңүз бүт ааламга чачылат. Бир гана сиз үчүн тандап терип саптарды, үмүт кылып жүргөн менден, балаңыздан арналды. Күндө эле эсимдесиз, кайгырбаңыз, жаным апам. Жүрөгүмдүн ичинде сөздөрүм бар айта турган. Бир гана жалгыз инсан мени дайым түшүнгөн, мага болгон ак сүйүүсү эч качан өзгөрбөгөн. Сиз болсоңуз, кубанычта жүрөгүм жайылат, мээримиңиз, сүйүүңүз бүт ааламга чачылат. Бир гана сиз үчүн тандап терип саптарды, үмүт кылып жүргөн менден, балаңыздан арналды.